Биз бүт баарын мыйзам түрүндө кылабыз. Биз мыйзамды бускан жерибиз жок. Биз бусканга даяр эмеспиз. Турадан разрешение документ берип аткан соң алар сниптер менен нормалар менен коюп турабы. Барганда архитектор прям ошентип эле айтып атат. Даже запистер бар. Что, ой, ти Улан менен Нурлан менен сүйлөштүм, Улик менен сүйлөштүм. Азыр мен просто биринчи жолу көрүп атам бул кагазды. Муну бизде маркетологдор бар. Балким алар ошону захват кылып коет. Туура эмес коюп алса керек. Билеген 9 этаж менен тосуп алайын деп атасыңбы? Мен бала чакам бар, мына неберелерим бар, 5-6 неберем бар. Канча жашым керек мен? Транспорт келет, экран келет, грузовой келет, экскаваторден будет котловандырыйт, аны мы кыштырыш керекпиз. Рядом с вами берут и ставят 2 9-этажных дома и говорят: ты извини, да, но нам почихать, потому что мы купили эту землю. Как бы вы к этому отнеслись? Нет, ну давайте Почему вы однобоко смотрите, молодой человек? У нас нету воды. Вот сейчас, в настоящее время, это который лето, мы без воды. Они ставят себе на 9 этажей насос. Мы что будем делать? Саламатсыздар, урматтуу Беспредел медиа порталынын көрүүчүлөрү, кызматыңыздарда Кайрат Кенжебаев. Бүгүн биз кайрадан эле курулуш темасын талкуулап, ачыктап бергенге аракет кылабыз. Бүгүн болсо биз Бишкек шаарынын Ахунбаев көчөсүндөбүз. Бул жалга кеткен бөлүгү жагындабыз. Буякта болсо, мынакей өзүңүздөр менин артымда көрүп атасыңар. 2 үйдүн территориясы азыр күндө тазаланып атыптыр. Мындан чыкардагы ар жакта турган 2 участок алынып турда, жалпы ушул жердин аянты 16 соток. Мына ушул жерге Нур Имарат курулуш компаниясы 2 9 кабаттуу үй салууну пландап жатат экен. Бирок бул нерсеге ушул жерде жашаган жарандар караманча каршы. Каршылыгын билдирип, өздөрүнүн талабын коюп жатышат. Анткени бул проектке, долбоорго, үйдүн курулушуна бизге туура келбейт деп өзүнүн талаптарын коюп жатышат. Мына ошол жагдайларды алдыда биз кенен чагылдырып беребиз. Биз менен бирге болуңуздар, кызыктын баары алда. Здрасте, саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Салам алейкум. Проблема болуп атат. Ооба, чакырбаңыздарбы? Я стройка боюнча ким азыр? Мынау жилой үйлөрүбүздүн жанында Сиз да? Салам алейкум. Кандайсыз? Сиз эсизби? Бул участоктун ээси, стройканын заместитель директору. Бул кайсы компания? Нур Имарат курулуш. Нур Имарат курулуш. Бул качан алдыңыздар эле, эмне болду эле байке? Кандай болот? Эмнеге элдер каршы чыгып атат? Мен ошо элдер менен биринчи жолу жолугуп атам азыр. Ушул кайындап келдик. Буяка проект боюнча канча? 2 9 этажга салынат дейби? Бул элдерден уруксат алдыңыздарбы? Элдердин бул кызыкчылыгын, булардын да сүйлөштү эмнеге биринчи ушул убакытка чейин биринчи жолу эле сүйлөшүп атасыздар? Же болбосо мында муктаж Кайрат Кенжебаев. Кайрат, эми мындай да, бул жерде биринчиден стройка башталып элек. Бул жерде эмне себептен биз жителер менен жолугушубуз керек эле. Стройка башталып элек болсо. Бул жерде экскаватор келип, котлован казылса, же ага чейин казыла турганга чейин биз келмекпиз. Биздин азыр Кайрат, разрешение документтерибиз. Жо, бияка эле турсаңыздар, бул камера эмес, бияка келсеңиздер жанына. Келди бияка. Разрешение документтер келгенден кийин анан биз Жок, эми азыр архитектура эмне болду? Бардыңар архитектурага менин маалыматым боюнча барсаңар, буяк менен эл менен да чечишкиле чечишпесеңер бул нерсе кайра артка алынат деп ойлойм бул нерсе. Мен билбейт экенмин. Чечпесе де сен бул элдерди эмне кыласыздар? Элдерди эмне кыласыздар? Булар ызылдат. Элдер кандайча ызылдат? Биз бүт баарын мыйзам түрүндө кылабыз. Биз мыйзамды бускан жерибиз жок. Биринчиден эч нерсесин биз бусканга даяр эмеспиз. Бүт мыйзам түрүндө болот. Уруксаттар полный алдыңарбы азыр, да? Уруксаттарыбыз колубузда азыр толук эмес, бирок 70-80% бар. Бул эжек, мына эже сиз айтып атпайсызбы? Баягы телефондон айттыңыздар, мен үйүм аябай эле жакын. Салып атат депчи. Буларга эмне отступ болбойбу? Эми 9 этажга салсаңыз буларга кандай жашоо болот? Эми мындай да, архитектурадан разрешение документ берип аткан соң алар сниптер менен нормалар менен коюп турабы. Алардын документациясы менен биз болуш болсо биз бирок элдин эмесин кызыкчылыгын дагы, элдин дагы талабын эметиш керек да. Албетте. Угуш керек да. Угуп атпайбыз биз. Ошон үчүн келдик. Кандай чечимге келесиздер? Эл каршыбы сиздер? Эмне болуп атасыздар? Булар каршы экен. Азыр эми жолугуп атабыз. Жолукканда сүйлөшкөн сөз менен билинет, чечилет. Жок, биз буга чейин мындай нерсени биринчи жолу көрүп аткан жокпуз. Кандай отступ болгон жок. Бул жерден келип, топографиядан келип, могу жерде снимать этип атышканда өздөрүнүн проектиси менен мен алып сүрөткө тартып алгам. Ошол жерде балдар менен тим эле талашып, мына документин алып, могу жерде караганда 2 9-этажный үйлөр турат. Могу биздин границада, прям границага впритык мына үй салынып турат. Мына 221-үйгө ровно впритык болуп турат. Мындай эмне отступ болбойбу десем,
биздин отступ бул үй болот, а балкону болсо прям уже границага чейин болот экен. Сиздин айтуңуз боюнча да? Сиз ошентип айтпадыңызбы күндүзү? Сиз күндүзү ошентип айттыңыз. Сиз алдыңкы биринчи этаж отступ болсо макул 2 метрге закон мыйзам чегинде. А балкондору значит границанын тушунда мен воротамдын үстүндө болуш керекпи, байке? Сиз айткан нерсени мен сизге айттым. Архитекторго бериңиз. Мен неге архитекторго берем, байке? Алар деген закон менен, норма менен. Байке, силер архитекторго берип аткан нерсени, силер архитекторго не берген нерсени эметет да, архитекторго бардык, байке. Барганда архитектор прям ошентип эле айтып атат, даже запистер бар. Что, ой, ти Улан менен, Нурлан менен сүйлөштүм, Улик менен сүйлөштүм. Тигилер компания мындай эле, короче, анан кийин барып эл менен чечтесе, ай, булар элдерин 200-300 миң сурап атса, ким 300 миң, 400 миң сурап атса, мен андай бага алып, мен жинди болупмун, ушул эле жетет деп. Прям ошондой запись бар. Ошону көрсөтүп атпайбы, мен мисалы көргөн жок. Менин атым Нурлан Бузурмакович. Нурлан фамилияңыз? Бузурмакович Шейшеев. Шейшеев? Сиз бурун Нур имарат курсунун кимиси болосуз? Заместитель директора. Директор орунбасары болосуз. Биз мындай маселе менен буга чейин биринчи жолу келип аткан жокпуз буякачы. Ал Арча бешти көрүп атасыз, тияк көрүп атасыз. Муну деген кайрадан бар элдин да талабы угуш керек да. Элдин үстүнө келип могу жерге жашасаң жеке жашоосу деген нерсе да бар да. Ошонун баарын эске алып эл менен бир макулдукка, бир ынтымакка келишиңиздер керек да. Анан биздики баары архитектура менен чечип алалы дегениңиз бул туура эмес деп ойлойбуз. Архитектура менен чечип алалы деп ким айтты? Сиз айтпайсызбы? Мен аз айтып атам, архитектура бизге архитектура берилгенден кийин деп атам. Угуп атасыз? Мисалы, могу жерде уже интернетке рекламасы чыгып полностью эметилген. Вот могу жерде 27-үй мисалы сатылган эмес, булчу 6-үй сатылган эмес булар. Эмнеге үчүн ушул үйлөр сатылып, ушул жерге территория салынат экен. Вот хозяйкасы стоит. Вот. Не покупали у вас? Они не покупали, но у них в официальном сайте вот. Это их в официальном сайте, это реклама у них. Вот они прям уже видеосу менен бүт бардын рекламируют, что 6 участкада үй салынат. Распечатка алып келди ушул. В официальном өзүбүздүн кызыл китеп менен салынган үй. Теги аркы үйлөр да кошулат. Бул деген интернеттеги реклама болуп, вы же, наверное, сейчас знаете, публичная реклама деген. Да. Вы уже выставили, это уже является публичной рекламой. И вы никак не можете это уже отрицать. Это публичная реклама? Да, это уже публичная реклама. Так что силер азыр айта албайсыздар, это мындай эчтеке эмес деп, эч кандай. Жо, биз каттасыктайлы кайсыл интернет ресурс. Анан эмне кыласыздар эми? Эмнеге башкача проект кылбайсыңар? Эл нааразы болбогондо. Документтер. Мен юристмин, мен атым Бакыт. Сиз азыр Сайтларда выставляют. Можно бираз бирибизди укпасак азыр бар. Мону мейли, мону түшүндүрүп койбачы, баягы сатылып элек үйлөрдү рекламага чыгарып атасыңар деп атат да. Элдин доомат эмне болот, бул кандай? Көрүп коңузчу. муну ошо таксыктап буга жооп берели биз. Азыр мен просто биринчи жолу көрүп атам бул кагазды. Муну бизде маркетологдор бар. Балким алар ошону захваттап коюп, туура эмес коюп алса керек. Регистрге барышты. Бул жерде дагы үй көрсөтүлөт. Негизи 23 менен 25 болуш керек болчу. Биз сатып алган үй 223, 225. Бул жерде эмнегеdir 25 менен 27 деп. Нет, они чоңураак көрүнсүн деп вот так рекламировали они. Бизден бул жерди таксыктайлы. Бизде мыйзам укук бузуп койгондо биз бул жерде сата албайбыз. Мыйзамы жок, эч ким эчтеке кылбайт азыр. Барбы, жокпу? Бар. Барбы? Анан Мыйзам эгер жол берсе, үй салып. Алыскы туугандан жакын кошуна артык дейт да анан. Бул эл нааразы болуп атса кантип салам деп кыздар. Түшүнүппү? Курушчулар ушунча түшүнбөйм мен. Эл нааразы могу жерге. Курзооңор жүктөп турбайт, эмне кыласыздар? Эми айтсаңыздар, бирөө чечиш керек. Мыйзам чечинде чечебиз. Мыйзам түрүндө чечебиз. Мыйзам чегинде баарын чегебиз. Кандай ошондо мыйзам чегинде силер баары туура кылып атасыңар, Бизде туура документ колубузга баары толук болгондо бүт баары менен беребиз. Ознакомление беребиз. Булар изучать этет. Кааласа адвокат нанимать этет. Главный архитектор айтты. Ну, адвокат менен Адвокаттан болгондо деле укук органдары бар да. Туурабы? Алар мыйзамсыз кылган жерибиз жок. Архитектура бул ошо тийиштүү мамлекеттик орган болуп эсептелет. Ошол жерде берилип атканда бүт нормалар менен колдонулуп аткан негизинде берилет да кагаздар. Бүгүнкү күндө бизде АГЗ бар, артистское градостроительное заключение. Анан жана отступ деген маселелер ошол как раз посадка. Жок, отступка нааразы болуп жатты эми. Түйүнө чейин алып келип барып койсуңар эми бул эмне болуп атат? Вот юрист говорит, отступ не должен быть.
Имея согласие соседей не должен быть. Посту болобу? Кантип архитектор аны эки башы жок да. Мыйзамсыз ал чийип бере бербейт да. Эми байке Бишкектин архитектурасы билебиз эми кандай экенчи. Далай нерсе көп эле болуп жүрөбүз да. Эми Бишкекте деген безупречный закон иштейт деген нерсе жок да. Анан эми Менин шарчым эл наразы болуп жол атат да. Эл наразы болуп атат. Үйүмө тушуна салып атат, девятиэтаж келет. Эми үй турса эми булардын границасы кызыл китеп булардыкы экени үчүн. Биздики өзүбүздүн кызыл китеп үчүн туурабы? Биз Жок, үй салып атканда элечи коштан 2 метр алып бериш керек да. ошондой эле болот. Бизде эми азыр эчтеке стройка башталды деп болду. Жөндөн жөнү алдын ала эле өзүнчө көтөргөн ушу адатта алдык. Кыргызстанда ушундай болуп калдык да. Эчтеке башталды элек. Бул жерде экскаватор да келген жок. Котлован казылган жок. Дарбаза коюлган жок. Эчтеке коюлган жок деле эми элдер чогула берет. Туура эмес да. Жок, мен бул туура эмес деп ойлойм. Анткени эл туура өзү талабын коюш керек да. Курулуш компаниясы максатыңар салып сатып бериш керек да, болду. Вчера машина не могла сюда проехать. Вчера машина не буксовала. Здесь маленькие дети. Здесь парк, в конце-то концов. Мнение людей должно учитываться. Купите все дома и стройте тогда. Учитывайте мнение граждан. Покупайте другое, пустое пространство, стройте, ради бога. Вот маленький ребенок. Кто отвечает за безопасность наших детей? Кто? Вы? Нет, Вы построите, вы уедете. Сюда приедет 1000 человек. Мы говорим по одному. Мы тоже изучаем сейчас. Мы вынуждены изучать, вынуждены обращаться в органы. Вынуждены сейчас. Мы имеем 100% право. Потому что разговаривать мы можем, а не вот просто обвинения в мы не одностороннем юристы, порядке. мы просто жители. Мы вынуждены бороться с этой ситуацией. Вы нас поставили перед фактом. Ну какие права мы нарушаем по закону на сегодня? Вчера, в данное время, да, вчера вот здесь были множество жителей. Приехала длинная фура. Она не могла здесь развернуться, она разворотила всю дорогу. Здесь маленькие дети бегают. Вон, посмотрите, она еле выехала отсюда, еле. Потому что мы ее сюда не пустили. Көчө тартууга Не Бир жак тараптуу эмес, эки тараптуу Жок, көчөрүп. эки эл менен сүйлөшүп атпайсыңар. Жок, эки Жок, азыр дом атабашпай, жолдун баарын буздуңар деп. Бул жерде асфальт жатабы, эмнени бузуп. Постройка, жок, постройка кылып атканда. Это 1000 человек будет потом. Стройка кылып атканда келет да машинаңыз. Эми кол менен ташып Эми мындай да, стройка албетте башталганда чоң техникалар келет. Эми ал жерде да бизде да обязательствобуз бар да, асфальт кайра жаңыртып салынат. Ар бир стройкада ошондой. Где? Жок, мен эл менен да макулдашып болот. Жок, салынат да. Кантип эле үй салынып эле анан ал үйдөгү жителдер деле айтат да, инфраструктурасы. Разделение аскана дейт. Анын баарын проектиде болгондон Жок, мен вопросум элди эмне кыласың? Эл наразы. мынакей азыр жолугуп сүйлөшүп атабыз. Бияктан чечимге келебиз албетте. Рұқсат біз угуп атабыз барын, сиз да келип жүрсүңөр. Кыргызстанда өзү мыйзамдын негизинде иш аткарыш керек да туурабы? Биз бул жерге келип мыйзам бузуп аткан жокпуз. Бизге айтып атат архитектура. Ошо АГЗнын негизинде дальше кагазддарыбызды алып атабыз. Анан эми арыздары болсо, укук коргоо органдар бар да, кайрылса болот. Правильно? Анан просто в одностороннем порядке азыр мына эжер көп долларды мага коюп атат. Мен өзім юристмін эже. Но есть же какие-то предметные нормы закона, которыми мы сейчас на сегодняшний день осуществляется строительство. Вот Но эта если мы нарушаем- дорога не рассчитана. Понимаете? Ну, если- Ар бир нерсенин өзүнүн нормасы бар да. Если мы нарушаем, то тогда нам просто завтра строить не дадут здесь. Конечно. Вот разрешение наше Давайте не тогда. надо вот на этот вопрос ответьте сейчас в данный момент. Вот все стоят, вот просто вопрос. Вот, ответьте, наше согласие надо или не надо? Вот просто скажите, вот вы юрист. На изменение Вот. статуса Да. жилого одноэтажного дома. И на определение На границ. 9-этажный. Да, вот сейчас. Давайте вот юрист. На отвечает. строительство? Туровы? Какой ваш Или будет конкретный строиться вопрос? трехэтажный дом, там свои нормы есть. Или 9-этажный дом. Там тоже есть свои нормы. Канча 9 кабат курган дедиңиз? 2 девятиэтажки на маленьком участке. А как они сюда собираются? Две Парковка, девятиэтажки? балдар аянтчасы, Анын баары проекти каяна барат? Ар жагына тетүү угол менен. Эми анын баардык байкеси норма менен. Биз деле алардын алдында анализ кылабыз да. Бизге сейчас вот столько денег сюда вложить, незаконно начать и потом, чтобы строительство остановилось, нам это вообще не интересно. Норман. Байке, если бизге баштан айтканда, могул жерде нормалар менен
болбойт экен деп. Мамлекеттик органдар. А сен норма болса эмне үчүн? Жок, эми силер мамлекеттик органдарга Эже, эми ошол позволять этип атса биз Норма, сен позволить этип атсаң бар тең. Они просто отстирательством. Конечно, это же не норма, он барын тегиме тоткан. Большой участок. Сен эмне үчүн мен интересимди метпейсиң сен? Мен үй бүлөсүнөн келип атып, эмне үчүн салып атасың сен? мен өзүм уруксатты берип туруп өзүм курган жокмун да бул. Жок, ошолорду да чакыран да, ошолорду да. Кесип ким берди рухсат? Чакырбайсыңар тиешчи мамлекет келсин жеринде чечелди. Ким берди сизге ошо рухсат? Ошо келсин Байке, да. бир-бирибизге кыйкырышпайлы Жок, сүйлөшөбүз. кандай болуп атат да, мен үй мешнелине келип үй салып атсам, кантип кыйкырбайм мен? Сизден суранып атабыз биз. Сиз Кыйкырганда кайсы байке үйдө жашайсыз бул жерде? конфликтный ситуация болот. Мен шеге турам мен. Смежныйдасызбы? Смежныйда эмес, мен үй мешнелинде турасың сен. Смежный. Даже смежный үйлөрдөн эчтеке сурабайт. Кичине эч керек да, мен 60 жашка чыктым, мен үй салдым, эми тыныч жашайын деп келгенмин бергечи. А сен келип отур азыр мен үйүмдө эмне? Билеген 9 этаж менен тоз толайын деп атасыңбы? Мен бала чакам бар, мына неберелерим бар, 5-6 неберем бар. Канча жашашым керек мен бир? Транспорт келет, экран келет, грузовой келет, экскаватордон буйтуп кастыландырып, аны мен кыштырыш керекпиз. Байке, бул жерде мынакей стройка башталып атабы аркы бурчта. Салынып атабы. Кандай болот? Ага да келет. Алардын документтери менен иштеп атат да аларда, туурабы? Бүт баары мыйзам алкагында. Остановим мы. Анда бияка тиги жакта стройка болуп аткан жерге ызычуу салбайсыздар да, эчтеке болуп башталып элек жерге Башталат да, башталган үчүн жаштырып устрой салгылар келет. Эми азыр чейин ызычуу кылып атасыздар, түшүнгөн жокмун. Стройка башталганга чейин биз жолугуп сүйлөшүп атабыз. Керек эмес десеңер, отступ кылбасаңар. Келип алып эле эчкимдердин согласия керек жок, биз баштай беребиз. Кандай болот бул? Переулок бар, вообще жолу мондай кичинекей. Ошону барып ошо. Азыр барабыз, эми барабыз. Аркабыздан чуркайт деген сөздөрүңүз үчүн эмнеге биз ысылдабашыбыз керек? Эмне деп? Багасы түшүп Эмне деп? Биз үйдү салып баштагандан кийин анан өздөрү биздин аркабыздан чуркайт дейт. Аны ким айтты? Ким ошону? Силер айткансыз. Эми сөздөн сөз кылып эле айткан дегенде да туура эмес го. Сиз мен сизге келип ушундай айттым эле. Кимиңиз уктуңуз эле? Мен оозуман ушундай сөз. Же болбосо биздин генеральный директордон ким укту эле? Кайсыл киши силердер? Ким айтсаңыз аты жөнүн айтыңызчы. Эме жайнаган баары эле келип атат, аны кимисе айтканын Жөн сиздер сурабайсыздарбы? Аты ким? Сиз мага башка бирөөлөрдүн балким башка строительный компаниядан келгендир, туурабы? У них спрашивали разрешение, вы же должны были отступ сделать от этого дома и от этого. Где? У кого вы Нет, вы спросили? сейчас за что говорите? Вы покажите, где, что? Мы что строим сейчас? Эже норма есть такая? Покажите. Курам деген пландар бар да. Курасыңар да анан. Бар да, ошон үчүн бияктан Жок, ошо бул элдер силердин проектти көрүп алып, бул проект эмес да. проект эмеспи силердики? Жок, эми бул проектти деген билесиз да. Жок, силер ушу менен бар одобрение алып атасыңар. Ооба. Анан жок да биякта, адам көрөт койсуңар мынакей. Отступпу? Тургул отступ. Качер отступ? Бул геймпланда көрүнбөйт. Бул үстүнөн көрүнгөн нерсе. Бул мындай. Жок, отступ болгондо да Отступ турат да бул жерде. Ошуга норма Ой, эл барбы? эмнеге наразы болот? Эми дуалга такап салып атасыңар. Кайсы жерде отступ? Мына менин воротам турат, мына могу жердечи. Азыр Мына үй турат, деле мына маселе ворота бар, турат могу жерде. нормасы. Мына бурч. О бурчу тет жерге келип такалып атат. Такалып атат да бурчу. Могу жерде еще детский Өзүңөр мына проектти билесиңер да. мына 3-жеринде детский площадка болот экен. Мен үйүмдүн айнегин түбүндө могу жерде детский площадка болот экен да. Түнкү саат 11. А могу 6-су зона барбекюсу экен. Бул биз сен өзүбүздүн территория. Өзүңөрдүн территория вот мына могу жерде прям жазылуу. Могу 3-чү детская площадка, 6-чы барбекю зона. На полностью бүт барды бар. Норматив менен муну жазабыз. На нашей территории дегенде заборго кирчик эмеспи? Архитекторду чакырабыз. Эмки жолуккан архитекторду чакыралы. Ал ушул вопросторго жооп берсин. Артем чакырган, мэриядан өкүл чакырган. Мэриянын өкүлүн чакырабыз. Бүт барын Ошол жерден сүйлөшсөк туура болот. Анан өзүңүздүн чоң директор да чогуу чакыргыла. Директордун орду мен деле. Директорубуз келбейби? Директорубуз биякта жок азыр. Каяктабы? Ну, по идее, Директордун позициясын биз деле азыр Ошо аты менен компания келип атат. Айырмасын. Просто отступ деген маселеси болот байке. Бирок Жок, мындай да, сиз элди салып атам деп элечи, закон алып атам депчи, момча элди уруп ойнобойм дегендей сөз болот го силердечи. Жок, салыбыз дегендечи. Жок, уккасаңар, мен уксаңар, айтып алайынчы өзүм. Улам этесиңер, салам деп атасыңар да, ошон үчүн келип атасыңар да. Эл наразы болуп атат да. Биз ошон үчүн эле келип атабыз. Силер жаман же булар жаман деген жокпуз биз. Просто элдин кызыкчылыгын эске алып койгула деп суранып атат элдерчи. Мына ызылдап бул нерсе бир эле жерде эмес, арча бешикте
тигил жакта Бушкектин бүт жеринде да. Ошонун баары туура эмес экенин архитектурда билет мунун баарынчы. Нарушение бар экенин 5 колдой билет да көзүн жаап отурат. Арындарчы келип алып кайра карайлы текшерели дейт да. Мисалы бияка келсе эле ошону айтат. Азыр кайра карайлы, кайра текшерели деп айтат да. Чакыра анан сиздерден суранышта эл менен каршы келбей, могу элдердин баарын бир келишимге келгиле да. Эч ким каалабайт аны. Уступка кылып, жосо башкача проект кылып, эметип элге жасап бергиле да. Ладно, сизден канча надо отступить, как вы думаете? Никак мы думаем, а есть Ну, вот, примерно, как вы думаете? Потолоктон айтып берген болбойт эми. 30 болот, албетте турат. Мен бул жерден Жок, булар ошону чакырып мына көрсөтүп атпайбы? Вот здесь от вас 15 метров, да? Көрсөтүп атпайбы? Жакында деп. Мы вот, получается, здесь сколько сейчас? Двухметровое здание должно жок хватить? экен бар. Жок, көрөтпөйсүң. Сиз көрдүңүз, өзүңүз эмне деп атасыз? 30 бар бекен жок бекен? Сиз айта аласызбы? Жок, притип болуп турбайбы? Мен көргөнмүн ошол. Нет, мы... Андай туура эмес. Жан болсо архитектурду алып келели. Бар чакырабыз. Ал көрсөтүп айтып берсин. Мыйзам жолунда айтып берсин. Кандай болот? Туура. Урматтуу эме жашоочулар, мына биз чакырдыган мына компаниянын өкүлү турат. Мүмкүн болсо айтып атат эме депчи. Бишкек архитектурасынан өкүл келсин, мэриядан өкүл келсин. Ошол уруксат берген, кагаздар берген кишилер келсин деп атат. Ошолор менен да чогуу бир сыйра чогулуп, ошол жерден силердин суроого жооп берсин. Кандай негизде уруксат берген? Ошол туура болот. У нас уже написали, и президенту написали, и президенту написали, все отправили по инстанциям. у нас есть ответы тоже, бүт ответ жазылды. Сүйлөштүк да. анда тиешелүү эмелер келсин ошону. Ким разрешение берди, ошолордун баарын чакыргыла, анан сүйлөшөлүм Вот баары. именно биздин Еще как разрешение было получено. ким берди экен уруксатты стенабызга ошондой. Ошол сурооңузду бул компания өкүлдөрү да туура айтып атат, ошолор келсин, чоғанан жооп берели. Бизге ошолор уруксат берген деп атат да. Эми булар да туура, ошолор берип коет. Мына сен салып берсең болот, уруксат бар салып бер депчи. Баарын документ. Да, вот сэр тура айтып атасыздар. На самом деле мы строители. Мы не проектируем. Есть проектировщики, которые утверждаются по государственным нормативам, государственным стандартам боюнча. Ошо менен алар эметет, потому что они тоже не могут же отступить от дела. Дайте, да, расскажу. Вот, ну что такое, я вам хочу, чтобы вы тоже поняли. Мы... А вы сами поняли? Можно вопрос? Нет, дайте... Можно я доскажу? Вот, допустим, Нет, дайте я расскажу. вот этого дома рядом с вами берут и ставят 2 9-этажных дома и говорят, ты извини, да, но нам почихать, потому что мы купили эту землю. Как бы вы к этому отнеслись? Нет, ну давайте Почему вы однобоко смотрите, молодой человек? Нет, я вам рассказываю, я вам говорю, вы же про я говорите. Я говорю, смотрите, мы строительная компания, мы заказываем проект тоже. Мы заказываем у архитектурной компании какая-то. Эта архитектурная компания берет нормативы, которые есть в государстве. Она, согласно этим нормативам, она ставит. Вот дайте мне опять рассказать, ну что вы? Выслушайте, пожалуйста. Что вы такие вот не до конца? Вот они ставят по этим нормативам. Мы соблюдаем эти нормативы. Эти нормативы были от государства. Мы от этого не отходим. И другой момент, мы вас понимаем. Вот из-за этого нам заместитель генерального директора говорит, давайте тогда их позовем, поговорим, да, чтобы они по нормативам сказали. Да, ну другой момент тоже вы учитываете, что мы компания, которая предоставляет рабочие места. Для нас? Нет, ну для рабочие здесь будут работать же. Понимаете же? Нет. Ну давайте дослушайте, пожалуйста, меня. Ясно уже. Не, рабочие места создаем. Сейчас у нас проблема с рабочими местами, на самом деле. Согласны же? Мы стройка. Уважаемые жители, мы сейчас давайте договорились. Аркы жакта арыктарга байке видеолору бүт бар да бар. КамАЗыңар арыктарга кирип арыкты бузгандары бар. Бакты сындыргандары бар байке. Силердин КамАЗдар могу жактан кирип бакты сындырып, тет жакта арыкты бузган бүт видеолору менде бар байке. Эми бузуп атпайбы байке, мыйзамды ГАИ чакырдык, мисалычы. ГАИ алсын деди, кайра айланып келип коюп атасыңар байке. Другое дело, биздин өкүл бузуп атса, другое дело. Мы тогда эметебиз, жооп беребиз. Кармаса, лишние 2 9-этажных дома не поместятся. Даже один не поместится. Ага, жооп беришсиң, архитектура жооп берсин. Ошолорду чакырып Талаша турганыбыз билбейсизби? Урушпаган кажети деле жок да. Наше согласие требуется, да?
Оказывается, для... Ел каршы болуп атса кантип мыякта кырыласыңар Біз ба? салдыртпайбыз. Кырыласыңар, берем эмес керек да. Bir etажный Мынаке менен вот сколько тогуз людей этажный уже айырмасы бар. идет? Албетте. Статусу бар, туурабы? Ар бир үйдүн статусу бар. Привет. Если меняется статус, должен быть согласие всех жителей. Жо, бир арча беште башка жактар деле ошол. Мен үйүмдүн жанына 9 этаж коюп коюп, баары менин үйүмдү карап отуруш керекпи? Мен жеке жашоом жокпу. Мен кантип жашайм? Моякта канча могу жерге баш эле батпа, ошол эле маселе. Могу жерге машина батпайт азыр. 9 этажга 3 түшсө деген жок дегенде 20 квартира түшөт. 20 квартиранын ар бирине бирден машина болот. Бирден конок келгенде эле мояка машина батпай калат деген. Жеке жашоо жок, балдардын коопсуздугу. Анан бияка кошумчасы могу жерде парковый зона бар экен да. Ошонун баары. Мыйзам түрүндө компетентный органдар бар. Жок, ошонтип айтып атышат. Булардын деле айткан ошол да. Анан сиздер айтканда чакыргыңыздар, кайра келели, баарын чагылдырып берели. Ошондо кылалы. Эки жактуу, эки тараптуу туура чагылдыралы. Эки жактуу ошо менен келиңиздер, документтериңизди ала келиңиздер. Элдер документти сурап атат. Кандай эмне болду? Ошонун баарын алып келиңиздер. Тиешелүү органдарды алып келиңиздер. Аны эл менен чогуу могу жерде бир кеңешме өткөрүңүздөр. Главный архитектор өзі келсін, потому что главному архитектору мы 4 раза заходили. Биз суранабыз, главный архитектордун өзүн келиш, бирок ал киши эгер бош болсо келип берет. Мен ойлойм. Мы на них влиять не можем. Эми буларды мындай да, азыр бүтпесеңер, булар чыгып алып туруп мэрияга барат. Толуп мэрияга барат, мэрияны талкуулатат. Бишкек архитектурага барат. Баарын эметип, ошон үчүн эметип айтыңыздар, келсин ба. Ошол. Суран эгер келбейм десе, башка бирөө десе, булар чогулуп эле барат кайра. Ошол эле баягы эле система болот, андан башка жок. Ошо рахмат. Ийгилик сиздерге. Биз деле бияка силер менен келип аткан эмебиз, себебибизди көрүп атасыздар да. Мы тоже хотим с вами, чтобы все нормально было. Биз деле мындай каршы болуп жок, силердин оюңарды албай эле деп элебиз да. Да, мы могли переписываться, мы могли вообще даже не встречаться, переписываться. Ой, да. Вы приехали просто. Вы бы с нами Да, вы здесь Могу жерде үйдүн эмесин чыгаргандан мурун, үйдүн биринчи штыктарын кагып, үй кайсы жерде болот турган кылгандан мурун биринчи келип туруп элди менен сүйлөшсөңөр, бул нерсеге чейин эч качан жетмей эмес. Сүйлөшсөңөр, а вы тим эле үйүңөрдүн баасы. Биринчи бүт бардыгын кылып алып, анан кийин машинени мисалы эч кандай могу жакты бүт жолдорду талкалап, бактарды сындырып, эптеп киргизбейт деп кетирип салса, кайра таң атпай киргизип, андай кылган нерсе ал элге эч качан жакпайт. Болдук, сүйлөшүп бүттүк, сөз бүттү да. Ошо ким менен байланышып атасыздар? Бир байланыш телефонуңуздарды берсеңиздер, ким менен? Силерде ким самый Біз ешки барбыз, біз вот 4 Жок, бияктан бирөө 4 смежных есть. Давайте вот ошол 4-өзүнүн телефонун алып. бирөө берсеңиздер, ал байланышканга бирөөсү келсин. Бияк эженкини алыңыздар, байланыша алыңыз. Анткени ошо бул силер өнчө келип анан биякка да маалымат жетпей калбасын да. 0555. Могу жакты казанды старт кетсеңиз, вот эмне болуп да. стоят машины прямо могу жерде. Ошондо бизди жак прокуратурага жиберген атканбыз. Вот это вот огромные фуры стоят. Тоже незаконно. 11 этаж үй салабыз деп атат. Киргизген жокпуз биз могу машинесин бул жака. Тети КамАЗдар турган жерби? Тети КамАЗды ушул жака кире албай турду, ушул жака бул жактын КамАЗы. Бул жактын КамАЗы. Койдурпа коюп, бул жака келип койду. Аркы жакта ким салып атат? Ал жакта башка фирма. Алар менен дагы биз уже незаконно эметип, алар токтоп кайра бир сыйры. Кайра башынан азыр кайра башташып, кече мурда күнү эле 2 күн болду. Оккупируют, да, они вообще. Айланып эле башка жерден албай, ушул жерден эметишип эле. Же чыга албайсың уже бул жакта. Кече бактарды эметти. Азыр биздин переулок карайлык. 2,5 метр болуп турат. Мына бул жакта. Следующий. Ну, вот прямо оттуда зайдите, эти Мына котлован. Казып атабы биягын, Уже казылды деп, жок. Эмсе эмне кылып атканын айтсак да. Бул жагынан булар казып, тиягынан тигилер казалды деп атабы? Уже. Элестетсеңер, мондай котлованды 16 гектар жерге 2 ушундай үй салынат экен да. Аркы жактар мисалы мону аркы жактан казышкан, башында аркы жактан казып, тети жак жагынан казып, тигилердин үйүнөн трещинасы кетип токтоткон. Бул эми азыр кайра жол жакка жылып, кайра азыр жол жактан баштап атышат. 11 этаж үй салабыз дейт да. Кайсы компания десек айтышпайт. Все это в тайне, да, секрет. А булар реклама алып салышты сразу. Тигилер реклама кылып жүрүштү уже. Алып салыптыр рекламаны. Уже рекламасы полностью удалять етілді. Баяғы азыркы чыган А где? Она какой дома не продает? Ошондо КамАЗ кире албай койду тияка,
КамАЗ биз киргизбей койдук, аны вообще эметпейчи. Ухмыляется. Вы знаете, она так проехала с ухмылкой. Бесстыжая. Нет, надо прокуратуру давать, и все. Вон 10-й дом, синяя футболка стоит, тоже ухмыляется. Им же надо, чтобы дом построили же. Конечно. Алар булар бартер кылып атышат да. Бартер кылып, ушулар баарын башташты да. Ушулар сатпаса албайт эле. Ар бирөөсү 4 квартиранан бартер кылыптыр, алыптыр. Анан мондай кылып атат. А тиги көчөсү эмне болот тиги? Тиякта вообще мондай переулок, 2 заезд. Ошондо бул 4 үйдү алып атышат да, 16 сотка, 4 соткан. Артына барабыз, бул бияктан 2-ни алып атат, артында да 2-ни алып атат. Азыр артынан барсаңыз, там вообще ужас. Эми айтсаңызбы, экинчи берки жакка чыккан ушул көчө да? Кайсы көчө болот? Аты. Ушул көчө болуп атат. Аты. Аты Симферопольский 4 да. Ушул көчөнүн могу 2 үйүн бул жактан алып атат ошондо. Ооба, ушу 2 үйдүн бул жерден алып атат да. Наркы жагынан. Бул жактын көчөсү аябай тар го. Аябай тар. Бул Нурстрой курулуш тиги көчөдөн 2, бул көчөдөн ушул 2 участокты алган экен. Жалпы ошо жашоочулардын айтымында 16 соток жер. Бирок өзүңүздөр көрүп болдуңуздар, көчөлөр тар. Тигил жагында да тар, сейил багы бар. Анан булардын КамАЗдары, оор техникалар кантип кирип, кантип иш алып барат, аны ал биринчи бир суроо, бирок экинчиси эл ушу жергиликтүү эл ушул 2-9 этаждын 9 кабаттуу үйдүн салынышына караманча каршы. Ну вот получается мой дом, который они, в принципе, нарисовали себе, захватили. Если они ставят, даже отступают несчастные, как нам по проекту сказали, 2 метра, где у меня свет? По идее, по закону, инсталляция, то есть 2,5 часа мне должно быть в отбор солнца. Да, по закону. Где? Где я его буду видеть, это солнце? Где у меня вот эти соседи будут видеть солнце? По идее. У меня дорога очень узкая. 2 машины мы разъезжаемся, мы освобождаем. Значит, у нас сюда въедут какое количество народа? Куда машины? Даже если у них здесь будет подвально. У них въезд получается, они что, через мою голову собираются въезжать? Что 2 въезда со стороны... Отсюда въезд и оттуда въезд. То есть у нас не позволяет ни там дорога, ни здесь дорога. За рубежом есть такой закон, если строительная компания в таких местах покупает участок, он должен весь квартал покупать. Оно не только за рубежом, я это видела и в России. Также, да. Везде покупается целый район, строится детский сад, школа, а потом все остальное. Но почему у нас делается, простите, через одно место? У нас нету воды. Вот сейчас, в настоящее время, это которое лето, мы без воды. Они ставят себе на 9 этажей насосы. Мы что будем делать? Наша канализация рассчитана вот на наш частный сектор. Простите, за 9 этажей. Куда покатится? У нас вот сюда? Рассчитываются? Они на это рассчитывают. Мы открывали, мы знаем, какие там диаметр труб. Если на Душанбинке изначально, когда канализацию делали, перекладывали, там трубы специально были рассчитаны. У нас рассчитано под нас. Вы представляете, что будет? У нас вот отсюда все потечет. Потому что они, во-первых, люки не глубокие. Во-вторых, вода у нас. Ну сейчас еле-еле. Насосы, если будут, что будет? Я, например, не знаю, как другие соседи, я вообще против их стройки. Я не хочу, чтобы здесь либо даже 2-метровая халабуда стояла. Потому что завтра, послезавтра землетрясение, мне повторение Турции не надо на моей голове. Я жить хочу. Я хочу, чтобы мой ребенок жил. А не так, чтобы был погребен под вот какой-то халабудой. Простите, доверия нашим строителям нет. Последний раз я смотрела, ветерок подул, пол обшивки улетело на людей. Ну и что это? В принципе, я считаю, что нам полностью надо отстаивать, им здесь строиться не надо. Полностью против? Полностью против. Я не хочу никакой за забору. Извините. Полностью все против. Ага. Абсолютно все. Потому что мы собирали подписи. Мало того, что мы вот тут все, вот там вот за углом люди тоже против. Потому что они понимают, чем это чревато. Никто не рад этой стройке. Все понимают, что это нарушение. Это явное нарушение. Так что. Куда мы должны будем переезжать, если они так вот? Им, значит, приспичило куда-то построить, а мы должны собирать вещи, которые по 50 лет тут живем, да, и должны куда-то выехать, что ли? По-ихнему получается. Такие люди здесь 60-50 лет живут. Ну да, у нас участки есть, хоть и маленькие, но есть. Был коронавирус, да пофиг, мы сели в огороде.
И отдохнули, отдыхаем да. спокойно, никому Ни на кого не мешаем. смотрим там с завистью. Спокойно это. А что эта квартира, зачем она мне нужна? Надо было бы, наверное, уже давно бы купил. Об этой стройке вы когда узнали? Как Когда только они стали... Как вот только дома начали. Как только стали А начали, предлагать, когда рушить, да. тогда узнали? Да, ну, примерно, да. Нет, Когда начали. явно было, когда Они вас люди стали собирали отсюда- как-то Нет, на нет, собрание, нет, чтобы нет, сказать, нет, что там нет, такая... нет, нет, нет. Ничего Когда такого люди не было. стали отсюда выселяться, Да, это вот стало они начали. понятно, что здесь собираются выкупать, и... но они не выкупили, они им предложили обмен. На квартиры. Временно, да, что сейчас они где-то живут на съемных квартирах там или в домах, не знаю. А они за это время, когда построят, им потом жилье предоставят. И вот они вызвали денег их нету сегодня. на дома. Они их явно, что денег нет для начала стройки, чтобы выкупить участки. по-хорошему У них нет. выкупили Вот тогда, они ищут дольщиков. Вы снимите, как разворачивается машина. Как вот должны Да, трудно здесь сразу, улица узкая. Вот именно. проезжать. Магистраль. Вот такие вот никто, абсолютно никто не желает этой стройки. Мгновенно, они по Вот небу. кроме вот этих вот четверых, которые выехали отсюда, ну как бы освободили свои дома. Что, до конца будете стоять? Конечно, Защищать? конечно, А нам зачем конечно. уезжать? Извините, Нам ехать-то некуда. если бы нам нужна была квартира, мы бы изначально приобретали бы квартиры. Тем более у нас есть мы квартира. шли жить в дома. И это место, которое родное нам, извините, я выросла здесь. Да, мы вообще полностью против этого строительства. Что самое обидное, что ни у кого же не спрашивали разрешения. Они по факту сегодня вот пришли и говорят, все, мы будем строить. То есть до этого, когда они начали выкупать, они сказали 2-3-этажные дома, сейчас 9-этажные, а завтра у нас будет пентхаус. Трехэтажный будет? Они сказали, будут маленькие 2-этажные дома. 2-3 максимум. Мы говорим, типа таунхауса. И вот на днях мы узнаем о том, что 9-этажная. А послезавтра будут таунхаусы, получается. У нас сквер тут полностью. Пентхаусы будут, да. А нам где жить? У нас и так маленькие улицы, нам не проехать. В итоге у нас дети здесь гуляют. Мы здесь привыкли. Сейчас вот эта стройка, пыль. Ну, мы вообще против этой мы так думаем, стройки. что они стоянку за счет нашего вот этого парка А и так с экологией проблемы же. Это то есть мы говорим о том, что надо озеленять город. Мы сами, вот, смотрите, я Сами уже сажаем. 7 лет здесь специально посадила, для того, чтобы хоть какое-то зеленое насаждение было. Там в этом году мало что без воды сохнет. То есть на следующий год нам могут просто снести. Они специально года давать не будут, чтобы забыть? Да, я так думаю, что мэрия как раз там лапки греет на этом деле. Ну, внизу, в принципе, парк отстояли. Может быть, и мы отстоим. Я, по крайней мере, на это надеюсь. Надеемся, да, это. Потому что, в принципе, нам эта стройка, честно скажу, ну, к одному месту. Уважаемый президент Кыргызской республики Джапаров Садыр Нуркойджоевич, глава ГКНБ, пожалуйста, помогите нашим жильцам. У нас, вы видите, исходя из этого видео, о том, что на самом деле невозможно здесь жить. Они собираются строить 2 9-этажных дома. Мы вас очень просим, обратите внимание на данную ситуацию. Это компания Нурстрой Курлуш, которая незаконно, без нашего разрешения, собирается строить 2 9-этажных дома среди жилых домов. Обратите внимание. Мы против этого! Мы против! Мы против стройки!